Аламидин айыл аймагынын мамлекеттик социалдык заказ программасы менен 200 орунга ылайыктуу чыгармачыл борбордун жаңы имаратынын курулушу башталды. Атайын жер тилкеси бөлүнүп берилген. Облус район жетекчилери тиешелүү бөлүмдөрдүн башчыларынын катышуусунда имараттын пайдалануна капсула салынды. Аламидин районунун мындай борборго муктаж. Айыл аймакта 298'ден ашуун дээ солгунда мүмкүнчүлүгү чектелген жаран болсо, анын ичинен 70'ден ашыгы балдар. Салына турган борбордо мүмкүнчүлүгү чектелген балдар менен иш алып бара турган адистин баары болот. Для наших особенных детей, которые расчёт. Өзгөчө балдарыбызга өзгөчө көңүл бурулуп, социалдык жактан колдоо көрсөтүлүп, ар тараптуу, ар бир адис ар бир балага көңүл буруп билим берүү, саламаттыкты сактоо жагынан да көрсөтүү алдында турабыз. Имараттын курулушуна каражат Чүй облусунун өнүктүрүү фондунан 7,5 миллион сом бөлүнгөн. Нашим будет жителям, потому что очень много нуждается именно родители. Балдар турмуштук өнүмдөрүн, акыл эс жана физикалык жөндөмдөрүн өнүктүрүүгө, коомдо жашоогун кайрашууга, өбөлгө түшүү үчүн бош убактыларын өткөрүүгө атайын жай керек болчу. Айылдык кеңеш мына ушундай борбору боюнча чечимди кабыл алып бердик. Курулушту ата мекендик компания алып барат. Имаратты салууда мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ыңгайлуулугу эске алынат. 9 миллион тегерегинде болду. Анан кийин бул эми мынабы монолитный каркас болот негизи. Остовы. Монолитный марказ курулат, анан кийин дубалдары кирпичтен болот. Мурунгудай эле эми жылуу болот, баары жакшы. Бүт баары проектте көрсөтүлгөн, проект негизинде курулат. Учурда жумуш башталды. Баштапкы баскычта 10го жакын курулуш иштесе, оор жумуштар башталганда алардын саны көбөйтүлөт. Жумушчулар имараттын курулушун сентябрь айына чейин аяктап тапшырабыз деген убадаларын берүүдө. Сталбек Абдыраев, Элдар Анарбеков, ЛТР каналы, Аламидин району.